Тренингдин пайдасы кандай болду? Катталдыңыздарбы? Ооба. Google Maps'е катталып турсуздар, э? Ооба. Google Maps'е катталыпсыз. Жүрүңүздөр. Бөлмөлөр кандай болуп атат? Тур сразу жок да же барбы? Жок, эртең менен кетишти. Азыр. Жок, эчтеке эмес, бул беш кишилик бөлмө экен, э? Ооба. Көбүнчөсү чет элдик туристтер келип атат, э? Кайсыл жактардан келип атат? Франциядан келип. Франциядан келип атат. Альпинисттер көп келип атат, э? Ленин чокусуна. Букингке катталдыңыздар? Ооба, катталдык. Букингден көп келип атабы? Канча, кандай келип атат? Бүгүнкүдөн бери экөө эле, эми башталат дейт. Эми башталыш керек, э? А качан ачылдыңыздар эле? Быйыл эле. Быйыл ачылдыңыз и түз эле букингке катталдыңыздар, э? Ооба. Жакшы. А бул болсо ошол үй бүлөлүк эки кишилик бөлмө экен. Жыйынтыкта кандай болду? Букингке катталгандан кийин көбүрөөк келдиби туристтер? Ооба, катталгандан кийин көп эле келди, бирок отзыв аябай жакшы жазып атат. Отзывдар жакшы болуп атат, э? Ооба, мындай. Жакшы жазып атат. Жакшы, анда сиз жакшы аларга кызмат көрсөтүп атасыз, жакшы. Аябай мен жакты да, баягы бөлмөлөр аябай таза, тыккан экен. Ошентсе көбүрөөк келишет, анан баягы дагы көбөйүп атат, э? Көбүнчөсү букингден келип атат? Ооба. Кандай аталат конок үй? Эшимбай Guest House. Эшимбай Guest House. Жакшы. Моголдобуз, Эшимбай конок үйүндөбүз. Букинг боюнча кичине бир маселелер бар экен, ошол боюнча түшүндүрүп айтып берип, биздин долбоордун катышуучуларына, тренинг катышуучуларына баягы долбоор жүрүп жаткан кезде биз дагы, анан тренер дагы жардам берип келет, э? Азыр Рахмат. Букинг боюнча азыр маселелерин карап беребиз.